40ымда кайра түгүч мырза болом. Көчөдөн кыз келинди карап коем. Катуураак сүйлөп койсо келинчегим корсулдап, үй ичинде эркек болом. 50үмдө балдарым да бойго жетет. Туура эмес сөз сүйлөсөм, кеңеш берет. Ой, мен билбейм, апаң билет деп кутулуп, тынч жашоо көңүлүмө жагып жүрөт. 60та аста акырын сүйлөп калам. Анткени үйгө жаңы бүлө келип калган. Уялып, өз үйүмө кире албай, эшиктен кемпиримен күч чыгарам. 70те кайра кайра чыны сунам. Кемпирим урушса да, тилин угам. Калп эле алаканды жайып алып, көрүнгөн нерселерге бата кылам. 80де өз ордумдан араң турам. Небере жүрүү деген сөзүн угам. Кемпирим жетелеген жетегинде жашоонун ырахатын билип туям. 90до күндү эмес, саатты санайм. Кемпирден мурда өлсөм деп тилек каалайм. Балдарым, неберелер жалынса да, күн чыгып, кайра баткан кезди карайм. Кылымга максат кылыш оор болот. Эркекти карылык бейм кордоп коет. Бир гана жашап өткөн өмүрүмдө бактылуу күндөр гана эсте болот дейт. Ошондуктан адам 90дун кырын асса да, кыйла бир жашка чыкса да, адам үмүт менен жашайт, үмүт менен. А артын кылчайып караганда, эсте калган гана күндөр эсептелет.